Урматтуу мекендештер, Талас шаарынан дагы бир чакан там сатыкка чыкты. Участогу 9,5 сотых. Так дареги Бердике баатыр 31, Фрунзе көчөсү, мындайча айтканда, Крупская көчө менен кесилишет. Крупская көчө менен келип эле Фрунзе көчөгө бурулганда, күн батыш тарапка, ушул жакта 31-үйдү көрө аласыздар. Номер 5-мектепке жакын, автовокзалга жакын. Бисмилла, киргенде караңыздар, эшиктин алды кенен, 9,5 сотых, чынында эле аябай чоң экен участогу. Тамын азыр ичин баарын тартып берем. Биринчи огород жагын көргөзүп берип коеюн. Бул жакта очокканалары, чакан сарай, складтары. Мына, туугандар, огороду кенен, караңыздар. Бул жакта өрүк, алмалар да бар экен. Үйдүн ичине киребиз азыр. Бисмилла, киргенде эле бул жерде прихожка, прихожкадан оң жакка бул жакта погреби менен склады бар экен чакан. Бул жагында да чоң залы бар экен. Бул жакта азырынча квартиранттар турат экен. Бул жагында чай ичүүчү бөлмөсү, оң жагында кухня, отопление бар экен кыргыз печкасы менен. Андан кийин эле бул жагында ушу чоң холл. Холдон оң жак бетке бир уктоочу бөлмө. Баасын, туугандар, 32 000 доллар сурап жатат. Ким эгер ушундай шаар ичинен участогу чоң там издеп жүргөн болсо, ушул номерге чаласыздар. Бул тамды кааласаңыздар, бузуп дагы чоң там түшүрсөңүздөр болот. Өзү местоположение жакшы жерде. Видео лайк басып, ушундай участок издеп жүргөндөргө жөнөтүп коесуздар, туугандарыңыздарга.